1 жылдык караган иштеринин жылдык жыйынтыктоочу жыйынын ачык деп жарыялайм. Баткен облусундагы жергиликтүү соттордун 2020-жылдын ишмердүүлүгүн жыйынтыктоочу кеңешмеси Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун төрайымынын милдетин убактылуу аткаруучу Нургүл Бакированын видеоконференция байланыш аркылуу катышуусу менен өткөрүлдү. Онлайн форматында өткөрүлгөн жыйынга Баткен облустук сотунун төрайымы Гүлмира Кожобекова, облустук соттун орун басары, ошондой эле облустук соттун судьялары, төрагалары, аны менен катар Кыргыз Республикасынын Жогорку сотуна караштуу сот департаментинин Баткен облустук башкармалыгынын баш кайдысы катышты. Анда биринчи сөздү ошо жазык жана жоруктар жөнүндө иштерди кароо сапаты боюнча маалымат берүү үчүн кылмыш иштер боюнча коллегия мүчөсү судья Абылакимовго беребиз. Ошондой эле кеңешменин жүрүшүндө Баткен облустук сотунун соттук коллегияларынын төрагалары 2020-жылдын ишмердүүлүгүн 2019-жылга салыштырып, судьялар тарабынан сот адилеттигин ишке ашыруунун сапатынын көрсөткүчтөрү тууралуу жана саны боюнча маалымат беришти. 2019-жылдын ушул эле мезгилинде болсо, соттор каралган эски кодексте көрсөтүлгөн беренелер боюнча 60 кишиге карата 50 кылмыш өндүрүштөн кыскартылган болсо, жазык кодекси боюнча 76 кишиге карата 72 жазык иш өндүрүштөн кыскартылган экен. Ал эми жыйында соттук төрагалардын берген маалыматтары жана алардын ишмердүүлүгү боюнча, ошондой эле айрым иштерди жүргүзүүдө кетирилген кемчиликтер менен бирге соттук иштерди кароодо келип чыккан көйгөйлөр тууралуу суроо жооп болуп талкуу жүргүзүлдү. Өзгөртүлгөн өкүмдөр 2020-жылы көбөйүптүр. Айырмасы чоң. Райондордон 2020-жылы Уурулук менен 200-чы дерене, 266-чы дерене эң баштык менен, ошондо 358-чы дерене менен мыйзамсыз чек арадан өтүү и ошондой эле бандиттерге каршы жасалган кылмыштар боюнча иштер областыкка келип чыккан. Жолугушуунун жүрүшүндө сот департаментинин Баткен облустук башкармалыгынын 2020-жыл ичинде аткарган иши жөнүндө да башкармалыктын баш кайдысы тарабынан маалымат берилди. 2019-жылга салыштырмалуу. Жыйындын соңунда Кыргыз Республикасынын Жогорку сотунун төрайымынын милдетин убактылуу аткаруучу Нургүл Бакирова соттордун сот адилеттигин жүзөгө ашырууда бирдиктүү сапаттуу тажрыйбага жетишүү керектигин, ошондой эле соттук иштерди кароонун сапатын жогорулатуу менен мыйзам талаптарын так сактап, коррупциянын алдын алуу маанилүү экенин айтып өттү. Кундуз Жөрөбекова, Эрнис Азамат уулу, Алтын бешик жаңылыктары. Өтүп жаткан бетинде көрүп тургандардан кубанычтамын.